Жумушубузду баштайлы, андан алакан колдор чабылсын. Секиге бизди чыгарган калкым, сен гана таалай багымсың. Тоолорунда кыргыздын тоодой акындарыңдын бүгүн токтолбой ырың агылсын. Ток этер сөздүң айтканда, тоолорум менин жанымсың, булагым менин канымсың. Биз үчүн кымбат ар ташың, кадырыңды билбеген ким бирөөлөргө шагылсың. Биз үчүн ыйык мекенсиң, баркыңды биле бербеген сен бирөөгө дөңсөң адырсың. Кара булактын төрүндө бүгүн кайрыгы күнүн чалынсын, кайгыдан эл журт арылсын, коктусунда кыргыздын бүгүн комустун үнү жаңырсын. Мына бул Жумадилдей агабыз жанаң айтып кетти го, бак тигип баштаганына туураң 11 жылга толуптур. Менин да бул айтышка келгендигиме быйыл туура 11 жыл болуптур. Жамакчыңар мыңгайды бул жакшылыкка жоруптур. Көргөндө сонун жерди мен карачы көңүлүбүз толуптур. Өзгөчө көздүк алат го Жумакемдин бактары. Бийиктеп өсүп карачы, учу чапчып барат асканы. А бизди болсо көчөт кезибизден тетигил Максат байкем баштаган далай акындар, төш болгон алп акындар таптады. Саяпкери жарашса, негизиң алыска чуркайт аттагы. 11 жыл мурун келгендер быйыл мөмөсүн бере баштады. Жарыгы болбой ай болбойт, калкым жалкоо адам бай болбойт. Көздөгөнгө жетпесе бүгүн көңүлүбүз жай болбойт. Кулум болбой тай болбойт, куюм болбой чаң болбойт. Белен адам зар болбойт, кенен адам тар болбойт. Так ошонун сыңары бүгүн тамашаң азил болбосо, калкым талаадан айтыш шаң болбойт. Бүгүн сандаган элдин алдында маке сайраша турчу чак келди. Кызыл тилди таңдайга кайраша турчу чак келди. Капталда макебиз менен каалагандай бүгүн бир кармаша турчу чак келди. Азилдешип сен менен айтыша турчу чак келди. Таразалап өнөрдү тартыша турчу чак келди. Көңүлүн ушул элимдин жаркыта турчу чак келди. Каалап айтыш көргөнү бүгүн кары келди, жаш келди. Кара булактын жолун көргөндө оозум менен ош эмес бүгүн карап калды Баткенди. Бул жерге жөнөкөй унаа чыга албайт. Кара булактын жерине сени кандай унааң алып келди? Амандаштырбай эл менен мынаң агабыздар тап берди. Шашкалактап сөз баштап, бирок шах берем деп мат берди. Катылып жатсаң биринчи жеке кайрайын шапкеңди. Кандай унааң алып келди деп суроосун жекем бат берди. Ой, порумун мындай жолдорго байке портерге гана чак келди. Башкунаң алып кел албайт жеке байкадың го размериде. Шоруң катыр деп жылдыздын мени шорого кошуп алып келди. Багыңды сенин ача албайт жеке Жумакемдин бактары. Багын айтып Жумакемдин Жылдызбек байкем шактады. Албетте бизде 9 жыл болду туугандар Кыргызстанга келгени. Сенин эмес карачы Максаттай болгон байкелер мени дагы баштады. Сен 11 жылдың айтасың, 9 жыл мурда карачы жамакчы болуп келгендер бизге окшош төкмө боло баштады. Эй, баракелде, сөз эмес бекен. Эми мен амандашып алайын. Ассалому алейкум, амансыңбы, кыргызым? Ак калпак башка кийишкен, азыгы болгондо кийиктен даң аргымак таптап минишкен. Жоолору турган сескенип ушул жолборус сындуу жигиттен, айбыккан душман сескенип тоң арыстан сындуу жигиттен. Бир чуңкурда жан берип, бир дөбөнүн башында бир муштумдай бириккен. Ой, ак калпак элим доң аманбы? Ала тоонун башынан ааламды көргөн бийиктен. Кыргызым, эй, менин барсыңбы? Кыргырдын чыкса башына кылымды көргөн бийиктен. Той берүүчү кыргыз эзелтен оң ушундай тоо башында биригип, анда даң акындар келип айтышкан, ак боз үйлөр тигилип, как ошол мезгил сыяктуу кара булактан мынаке бүгүн кыргыздыгыбыз билинип, коостугунан бул жердин жике ал тургай комузда сүйлөйт сүйүнүп, жайкалып жатат карачы жапжашыл күрмө кийинип, шакаба тепчү жер экен шаарда жатпай жинигип. Эй, кара булактан эс алмак эгер кан манаса келсе тирилип. Эми биз тамашаң айтыш куралыңы көңүлүн ачып уулгыстын, алыстары туура түшүнсүн тамашабызга бул биздин. Өзгөчөң индус бактардай бул жикемдин өңүн карасаң жылдыздын. Ишиге окшойт кичине туугандар кийимин кийсе кыргыздын. Өткөндөн окуядан соң индустардын көптөрү качып кетти деди эле. А сен кара булактан адашып деги каяктан чыккан индуссуң? Индус эмес көрсө булок, алкым Жылдызбек деген таксырбы, ардаган элге жакшырды. Өткөндөн ызы чуу болуп Бишкекте биздикилер билебиз индустун көбүн шаштырды. Алардыкы да туура эмес, өзүбүздүн жерибизден өзүбүздү мат кылды. Башына башка эл чыгарып баатыр кыргыздын урпагы, анан бейкапар карап жатсынбы? Маңдайлаш чыккан эмесин Манастын урпактарың ал маңдайынан бастырды. Ой, жикемди карасам өңүң сенин жикебай индустарга окшош эле негизи. Көзү башың көгөрбөй көсөмүм жикем саксыңбы? Же көчөгө чыксам сабайт деп, көп индус деп карайт деп, жеке көрүнбөй аң үйдө жаттыңбы? Маке, сен санатпы десем жаргонсуң, саржанбы десем шаблонсуң. Эми мен жообун берейин, бүгүн элдин ичи шаң болсун. Кара булакка келишкен, каалап айтыш көрүшкөн ушул калдайган кыргыз бар болсун. Мени каяктан чыккан индус дейт, өзүң деле кыргызга окшобойсуң эч эле, сен да каяктан чыккан монголсуң? Боюңду буруп жылдызга окшоштурдуң индуска, анда кулак салып тур, макең агаң айтчу чындыкка. Карарган жаман бетим биз канча быштык турмушта, окшоткучаң индуска окшотуп койсоң болбойбу? 100 жылга толгон жам элең автоном кара кыргызга. Окшотуп индус пактарга, бул илинип берди капканга. Катылып турган жан болсо менин капканым даяр чапканга. Периштедей болбосоң макең актыгың менен мактанба. Таразадай болбосоң сен тактыгың менен мактанба. Андан көрө жол көргөз, кече калкымдын уят кылышкан бизди. Калп баатыр болгон жаштарга менин аябай боорум ооруду. Чет элдик индус пактарды тентек балдар биздеги тепкиге алып жатканда, анткени адамдын баары мусапыр калкым үйүнөн алыс басканда, улуттун болбойт жаманы, жаман адам болот деп кезинде акылмандар айтканда. Демек үчүнчү күчкө багынбай, Улут аралык достуктун жаштар ортосуна так салма. Ансыз дагы билесиң, азыр кыргыздын көбү чет элден иштешет, башка жактарда. Нааразы кылбай бирөөнү, назар сала жүрөлү. Башка жактан иштеген анан биздин да мигранттарга. Кара кыргыз элимди канчалаган улуттар кайратынан тааныган. Арыстандай шердешип биздин айбатынан тааныган. Мал киндиктүү жердешип мал башынан тааныган. Кезинде табылдыдай атанын шоро деп аты дүң болгон жармасынан тааныган. Жумакемдин момундай чарбасынан тааныган. Дагы да кыргыз элимди тааныталычы дүйнөгө, ал ошо бир гана жакшы жагынан. Эми бул дардаңдап мага тийишпей, дарманын карап койбойбу? Мени сайрай бербей кара деп өзүнүн салмагын карап койбойбу? Өктөмсүнүп сүйлөбөй өнөрүн карап койбойбу? Көбүрүп кечке кара деп айта бербестен кичине көлөмүн карап койбойбу? Эми калжыңдашып бул менен каалаган чаң оюн ойлу. Ак комуз боорун кактылап, алдыңа келдик бак сынап. Кадырлуу элдин алдында калкыбыз турат карачы. Алакан колун чаптылап, эркелешип экөөбүз эзилиши бырдайлы этек жеңден тарткылап. Экөөбүздүн айтышты карачың, эл дагы мынтип жактырат. Анан ашыкча тийишип өңүмө бул азыр айтпаган кептиң айттырат. Көлөмүн көрчүң өзүнүн тетиги тоонун башынан келаткандай таш кулап. Бул шымына болгон терисин шыкабатып баткырат. Таң кашына бул Мамбет тайдын этин астырат. Бери дегенде түшкүгө бул 5 кило күрүч бастырат. Жатарына бул макем жарты төөнү даң ашкылат. Күптүү болгон күндөрү бул кургур күнүгө септик кастырат. Анан тойгузгуча макемди 90 киши чакырып, калкын той берип салсаң жакшыраак. Жооп бер, маке, жооп бер. Ой, тамашаласам чындайсың, ой, жеке тарынып неге мындайсың? Кыргызды колдойт деп турсам, сен индусту коргоп ырдайсың. Жанагың айткан сөзүңө жалаң индус пактардын купулуна толчудай. Башына тажы кылат го Бангладеш жактарга барып калсаң жолчулай. Сен индусту коргоп ырдайсың. Жылдызбек эмес, биз сенин эмиң Индусбек десек болчудай. Ой, чет жактың айтып жикебиз, карачы кызыктай кылдың адамды. Колтугума суу бүркпө жике, колдон жазап шамалды. Албетте кээ бир жаштардын азыр түшүнүгү караңгы. Жакшы акын керек ан үчүн жарыта турчу заманды. Ушул сен деп айта албайм, бирок унутуп жатсаң бабаңды. Мен күйгөнүмдөн айтамын, сүйгөнүмдөн айтамын. Жер суу тоо таш талаамды канчалаган бабалар коколой баштан айрылган коргош үчүн каламды. Кадырлуу Кыргызстаным канчалаган баатырдын кан жанынан жаралды. Сен айткандай жикебай, кара кыргыздын жерине каалагандай башкалар келтирип жатса залалды. Кол кушуруп бир бурчта коркуп жатмак белең сен, жике кордоп бир жатса балаңды. Улутум кыргыз эзелтен, ой, ушу устуну сенсиң дүйнөнүн. Кыпындай бала кезимден Кыргызстан болчу сүйгөнүм. Мен чыркырасам сен үчүн калкым чын дилимден күйгөнүм. Тегеле кабыл ала албайм, теке берсинип башкалар теңирим берген жеримди тебелеп басып жүргөнүн. Өзгөчө кабыл ала албайм, өзгө элден келип башкалар өтүгүн төргөн илгенин. Элмирбек устат айткандай, эскертип элге кайткандай, кыргызга кыйын чыккандар ачыгын сөздүн айтканда кысып эле жүрсүн бир жерин. Көлөмүмдү айтып шылдыңдабы, бу көсөмүм жикем каткырат. Мактаган кыз ушинтип марекеде мат кылат. Мен айтасың да, жикебай, тойбогон не бир чоңдор бар, алар топурак кенди кастырат. Топурак жеп, кум чычып, тоолордуң аша баш кылат. Түшкүсүнө мөң кичип, түгөнбөйт деп көлдү ичип, заводду кылат завтрак. Четинен сатып жерлердин, анан чет элден шотун аштырат. Менин 9 жылдык доңашыма тон алдырып, эң кымбат токолуна жаптырат. Эй, эчен деген чоңдордо эл ырысын жегенче, береги жикем мага окшош беш бармак жеген жакшыраак. Таанытам дек жакшы жагынан деп, о жикем, талпынба, жикем, буга сен. Карачы, кандай ажайып бул кара булак мууз экен. Тарыхта биздин бабалар ташка жазса тарыхты, таш менен ой тарых тургузуп, таңдантып Кыргызстанды эбак таанытыба койгон Жумакем. Баракелде, сөз эмес экен. Сүрөп, колча, дем берип отуруңуздар, макеме. Баракелде, маке. Кандай ажайыбы, карасаңар, туугандар, бур кара булактын ичине табигый нерсе баары бир тартуулайт күлкү жүзүңө. Ой, тоолордун башын шаары кылган, таң каласың тетиги татынакай кишиге. Өйдөрөөк барсаң, жикебай, кыргыздын мончосу бар тиякта, күбө болуп кайтасың тиги күжүрмөн жүкөм ишине. Ал жакта гүлчөптөрдүн түрү бар, жүкө, күч кубат аласың күчүңө. Кара булактын кыпкыргыз мончосуна жуунуп, бүгүн бир агарып кетчи кичине. Жооп бер, жике, жооп бер. О калкым, мен баштадымбы индусту же бул баштадыбы индусту? Чиликечи жетер сөз айтып, сен жинди кылба жылдызды. Сен кандай сүйсөң Мамбетим, мен да ошондой сүйөм кыргызды. А сенин кекенгениң Индустан, Айкөлдүн болгон мекени бул жер деген Кыргызстан. Алкына бербей жөнү жок, макең, алдыны көздөй тырмыштан. Кез келгенден айтабыз, маке, кеп бузулбайт чындыктан. Ичиңдин анча тарытпай индуска болгон өчүңдү бүгүн чыгарып алчы жылдыздан. Эми тереңдеп кетип жүрбөсүн, маке, бул темабызды жабалы. Калкым, биздин айтыш жагып жатабы, жакса жакшылап колду чабалы. Эл жактырат, көрдүңбү, экөөбүздөй баланы. Элди көргөндө балдардын жаркып турат жамагы. Анан мончого түшүп Жылдызбек агарып кетти кичине. Анын да жообун табалы. Уруксаатты берсеңер, бир кыскараак жооп берип алалы. Мен андай ойду кишендейм, сага жооп берип кантип күчөнбөйм. Жайыма койгун өңүмдү, сен жапканың менен бүтөлбөйм. Сенин арыктарыңа ишенем, өзүмдүн агарарыма ишенбейм. Анан агар элең агар деп сен ала бербе колкодон. Тамашалашып ушинтип сыйлашып ырдап жүрөлү, маке, сый кетпесин ортодон. Анан өзүң делең ойлончу. Кудайдан кара жаралсам, эмнең агарат белем мончодон. Эми бул айтылган кептер тамаша, көңүлүңөргө жараша, уккан кулак угат экен, каалабаса кааласа, эргип бир аз ырдадык, эл болсун деп тараза, кубаттап сүрөп жатышат, кумарыңырга тараза. 12, 11 жылдан бери карай көп нерсе көрдүм айтыштан. Кагылайын, Мамбетим, сууруп салбак акынсың, суктантып далай тартышкан. Кыргыз эле дейсиңби, казакты кошуп жалкыткан. Акындыгың дагы бар, асылдыгың дагы бар, акыйкатты бетке айткан баатырдыгың дагы бар. Сени менен бир чыккан агаңдын тоодой багы бар. Жакшылыкка, Мамбетим, шилтене турчу кадам бол, эртең сен. Сенин урпагың эскерип калчу заман бул. Тоготпогон селдерди, тоготпогон бороондун ушул тоолордой, макем, аман бул. Анан сен айткан тоону жегендер, алар эл менен эсептешпеген эң эле дүрөй кереңдер. Куюп айткан сөзүмө кулак салсын төбөлдөр. Айрым айрым чоңдордун жашоо шарты бийиктир, бирок жан дүйнөсү төмөндөр. Тактап айтсак аз экен, табиятты гүлдөткөн табылдыдай тереңдер. Журтубуздан аз экен ушул Жумакемдей берендер. Ушундай керемет жерге айлансын, кескилеп тоону жардырып кең казабыз дегендер. Уратпай аска зоолорду, кулатпай аскар тоолорду, ушундай жайга айлансын кечең уранды казам дегендер. Мончого бар десем, Жылдызбек Мамбеттин алды колкодон. Мен да кыска жооп айтып кетейин, убакыт алып ортодон. Сен эмес ошо Жылдызбек, өткөндө болот келип агарып кеткен мончодон. Ушундай кыргыздын мончосун салган карачы Жумакем абдан эрекен, журтунан чыккан шерекен. Кара булакты караса каалгасың ачылган, калдайып турган кең экен. Ой, сен менин толуктугумаң асылдың, антип асыла бербе берекем. Кара булактын бир касиетин айтайын. Силердей арыктарды семиртип, мага окшогон семистин арыктатчу жер экен. Баракелде. Убакыт макен. Жедирбес сөздү, Жылдызбек, ырас жейренчедей чеченсиң. Айтышып ошол отурсаң, балким акындын баарын жеңерсиң. Болоруңа келгенде жике болоттон дагы бекемсиң. Тамашаң айтсам, чынында таап кеттиң жобуңду, таланттуу жикем беленсиң. Эй, мен сени тоолордой экен деп жүрсөм, көрсө тоолордон бийик экенсиң. Ай, баракелде. Баракелде. Ой, Жикебай, бир жылдан бери мынакең айтышка чыкпай жүрөсүң. Бүгүн чыктың, мынаке колдосун сени бир Алла. Мамбет менен чыкканга бүгүн мактанып жикем кубанда. Агарталы десек туугандар болбой жатат, Жикебай. Буйрусак агартканча чабалы сенин алып чыгып алып финалга. Мынаке Жылдызбек деген чоң акын, калкым ачтыбың ырас көөнүңдү. Ардактуу мыктың акынсың, жикең, айтар бир болсом жөнүңдү. Эй, финалга алып чыгып бес жок десе, агартпасак да өңүңдү, жике, агарталычы сөгүңдү. Баракелде, убакыт жике кыска кайрып. Эрги мырда болтурсак эл кумардан калабы. Агарталы дейт сөөгүңдүн анында жообун табалы. Финалга жалгыз кеткенден уялам, экөөбүз чогуу баралы. Сен алып чыгып финалга сени даң арыктаганча чабалы. Баракелде. Экинчи жооп.